19. Эми билбейм, кетип калса кандай болот экен. Апаңыз канча жашта азыр? Жаштыгымда немени куп көрдүм. Көчөдө калып кеттим, бачы калып кеттим. Кичине нанга жал болуп, немеге 10 сом жол кирага жок эле, ишенесиңби? Сам өтө берсин, главный кагаз боло берет. Бай болуп, аппак джиптерде минип. Ассалому алейкум, достор! Биз бүгүн ушул Ош шаарына өзгөчө өзүнүн самсасы менен, өзү мындай иштерман жигит катары таанылган Арапбайдын жанында турабыз. Бир социалдык долбоор боюнча. Негизи эле ушул Арапбайдын бир күндүк түйшүгү кандай, бир күндө канча киреше табат, канча чыгым тартат, ошол эле убакта ошол самсасын кантип кимдерге сатат, ошол боюнча өзүнүн атайын пикирин уккалы келдик. Саламатсызбы? Саламатчылык, ассалому алейкум дагы. Кандайсыз, жакшысызбы? Өзүңүз жакшы. Сизди көргөнгө кубанычтабыз. Рахмат, мен дагы. Анан атайын биз, что мен сизди буга чейин эле көрүп жүрөм, ушул самса сатып, мындай сизди мындай бир иштерман жигит катары билебиз да. Негизи эле ушул сиз канча жашыңыздан бери ушул самса сатасыз, кандай жасалат? Түйшүк, ушул мындай самса саткандын түйшүгү кандай, анан буга качантан бери келип калдыңыз? Иштегениме 13 жыл болду. Мында кичине болчумун, чара мында жок эле. Чада болчу, мына көчөдө мына араба жок эле. 13 жыл болуп калды. Эми мунун түйшүгү көп. Кышты кыш дебей, суук суук дебей, ысык ысык дебей, кыдырмай кечке. Унусу дейт, мунусу бу дейт. Ого жакка, буга жакпай калат. Анан кымбат берсең, арзан кылып бер дейт. Арзан берсең, кымбат дейт. Эми элге жаш кыйын го. Хоп деп коесуң да, хоп деп коесуң. Ошол бир күндө болжолдуу канча самса сатасыз? Эң көбү сатылат 130, 140. Эң көбү. Эгерде чачыңыз төгүлүп, сакалыңыз чыкпай жатса, ички органдарда оорулар болсо, жүзүңүздө угрилер болсо же денеңизде ак тактар, псориаз жаралар болсо, бир айда 7 килограммдан 10 килограммга чейин семирүүнү же арыктоону кааласаңыз, Америкадан келтирилген протеин жана гейнерлер менен машыгып, булчуңдарды чыгарууну жана семирүүнү кааласаңыз, аялдар жана эркектерде боло турган жыныстык ооруларга дары издеп жүргөн болсоңуз, анда биз менен экрандагы номерлер аркылуу байланышыңыз. Москва, Питер жана Ош шаарларында доставка акысыз, 2 саат ичинде жаныңызда болот. Башка шаарларга бир күндөн 5 күн аралыгында жеткирип беребиз. Байланыш номерлерибиз Тикток профилде жана комментарийде бар. Эң аз 60, 50. Ошо сиз канча, ошол эми эгер мындай ачык жашырбасаңыз да, күнүнө канча прибыль? Мен айлык алам, мен 26 000 айлык алам. Анан күнүнө 300 сом, 400 сом чыгып турат. Кымбат саткандан 300 сом, 400 сом бир килограмм чыгып турат. Айлыгым 26 000. Сиз ошондо сизге баягы сиз буга чейин дагы социалдык тармактарга, Ютубка чыкканыңызда сиздин үй бүлөңүзгө кызыккандар көп экен да. Анан канча жаштасыз, эгер неме болбосо да, канча жаштасыз, анан кийин мындай үйлөнүү планыңыз кандай, анан апаңызды баккан катары баары тааныйт да, ошол аябай мындай апаңызга мээримдүү, сиз камкор кылат экенсиз, ошол боюнча да айтсаңыз. Эми жашым 27де. Азырынча үйлөнүү планым жок. Мына кредиттерим да 9 ай калыптыр, ошо 9 ай калса, анан алып кетти. Азырынча үйлөнүү планым жок. Дагы эмне экен, азырынча андай план жок. Кудай кааласа, мен кредиттерди бүтсөм, кудай кааласа, ошону алайын, анан кудай кааласа үйлөнүү план болот. Азырынча жок. А так үйгө бармай, ишке келмей, үйгө бармай келмей. Баалаганыңыз эмне, анан бир өкүнгөнүңүз, арманыңыз эмне? Эми арман го көп, айтсаң сөз көп, арман көп. Жаштыгым менен ач калып кеткем, көчөдө калып кеткем, чын иштен нан зал болуп жаштыгымда. Эми азыр кудайга шүкүр. Эми эң баалаган апам бардыгы да. Негизгиси апаңыздын апам бардыгы. Өзүңүз апаңызды карайт экенсиз. Ошо эненин, апанын неси кандай сизге? 19. Эми билбейм, кетип калса кандай болот экен. Апаңыз канча жашта азыр? Ыйлабаңыз. Эми сиз баарыбыз, биз ушу айтып атам го, иштерман адам катары билебиз да сиздичи. Эми жаштыгымда кыйналып мени бакты. Онукунан нан жаап, бургунан нан жаап, онукун шыпырып, арчып, тазалап, мынтип кыйналып бакты. Атам өтүп кеткен 6 жашымдачы. Эми кыйынчылык көп көрдүм. Ач калып кетип, көчөдө калып кетип, кичине мага зал болупчу. Азыр эми мындай. Эми азыр кудайга шүгүр, бирок кудайдын кулагы жакшы, апам баары жакшы, жашы 63тө, пенсионер. Эми билбейм, эми өлөбүз баарыбыз. Эми кетип калса кандай кылат экен, ойлосом, жүрөгүм түшөт. Элестете албайсыз да. Жүрөгүм түшө берет э, ойлосомчу. Мындай өзүңүз бир бизнести бир ойлойсузбу, кандай бир ишкерлик кылсам болот деп? Эми азыр мен самсакана ачышым керек да, оюмча, самсакана, кафе, максат. Анан азыр менин үйүм бар, бирок ал мага тийбейт да. Эми чын айтыш керек, акам бар, эжелерим бар, үй колхоздо үйүбүз. Эми кана, эми кудай берерден кысып, кудай ал кулум деп. Мындай бир үй берип калса. Кудайдын кулагы сүйсүн, эми кудай баары эле кадырзат. Эми ал үй мага калбайт да, эки акам бар, эжем бар, буяканы көрсөтө алабыз. Эми кудай өзү баарын көрүп турат, билип турат. Кудай шарманда кылбасын, главный, кудай берерден кыспасын. Дагы мындай келечекте да, мына алдыңкы бир 10 жылдыкта өзүңүздүн кандай мындай бир элестетип, эмне пландар менен? Баарыбыз кыялданып, максаттанып жашайбыз да. Сиз эмнелерди ошо кичинекейинде максаттанат элеңиз да? Мен банктын кожоюну болом деп ойлоп жүрүм, ачыгындачы. Банктын кожоюну болом деп кыялданчу элем. Анан мен акыркы 10 жылдыкта кафелерди ачып, бай болуп, аппак джиптерде минип, Кудайыңыз. апамын немеге, ажыга апарып. Ошо ниеттер көп, эми айтсаң, сөз көп го, ниеттер көп. Азыр байкап атам, баары эле ошол сизди мындай, мен дагы ушул көчөдөн өтүп кетип атсам, сизди көргөндө сөзсүз колумду көтөрбөй сайын өтпөйм да. Эмне, мындай адамдарга кандай кылып жагып калгансыз деп атам да. Билбейт экенмин. Иштеген 14 жыл болду, айтам го, 14 жыл болду. Студенттер келет анча мынча, анда кысынбай жок да, бере берем. Студенттер келсе деле, мындай акча жок болсо, берип коесуз. Арзан кылып берип коем, түшүрүп берип коем, кошуп берип коем. Мына кышта айрыкча көп ач калып кетти, кышта студенттер. Түшүнөсүз да аны. Көп ач калып кетти студенттер. Ошон эми акча жок, эмне кылайын, айла жок деп, курсак ачык бербей коесуң, бересиң да, төрттө, эките, үчтө кылыпчы. Бербей койсоң болобу, жүрөк ачышып жалдырабасың, аны бербей коесуң. Бар экен, берип атам. Бербесем мейли, берип калса ана, бербесем мен ыраазымын. Ушу күнүнө мындай точкаңыз ушул баягы ушул Ленин көчөсү катары билебиз да, шаарда же күнүнө болжолдуу канча километр айланасыз? 30. 30, э? Биягы Юго Восток, ХБК, мына Классик подъем, тынбай жок, кечке иштемей. Иш аз башталды, мына ал чыктым. Эми көбүнчө кечкурун чыгасызбы? Кечээ иш кылдым, биякта иш кылдым. 3тө кийин бияка чыктым, иштен кеч бияка чыктым, иш таңга чейин. Эми ойлоп көрсөңчү, баспагандар бар да, көрбөгөндөр бар, буту бар. Эми оларды көрсөтсөң, оларга шүгүр кылат. Бирок азыр алар бар жогу бар, машинасы бар, үйү бар, жеп ичкени бар, акчасы бар, көп экен. Аларчы мындай кыйынчылык көрүш керек, аларчы иштеш керек, ач калыш керек, кыйынчылыкты көрүш керек. Анан үчүн ого чейин түшүнүш кыйын. Эми ата энеси бар, эми балдарын жакшы карайм дейт, бирок ата энелер ошо иштеш керек да, оюмча. Эми калганы кандай, билбейм. Иштеш керек, иштетип, пешенттери мененчи кыйналтырып, ал алып берип коюп атат, машина алып берип коюп атат, үйлөп коюп атат. Эрте эле иштесин, биринчи акча тапсын, кыйналсын, анан жетет да калдындачы. Туура айтасың. Ого чейин кыйын го ойлойм. Эми көбүн билем, налый берет э, акчам жок, менин колумда акча болушу керек, курсагым ач болсом, бар жогу бар э, бар жогу бар. Анан айтам: э, көрө албаган канча, сенин мына жашооң көбүнө арзуу, мындай кыял да. Кыял. Ушундай болсом экен, мен нан жесем экен, машинам болсо экен, үйүм болсо экен депчи, көбүнө кыял. Урушам көбүнчө: кичипейил бол, кичипейил бол. Эми азыркы жаштар оңой тамак көнүп калган, оңой тамаккачы толопчу. Анан кой дедим, алып калдым. Анан эме алып чыгып: ака, курсак ачтым, а самсаны же, тоногуба, бирөөгө тийбей деп какшап урушам. Урушсам, мени жаман көрүшөт. Анан жаман акыры милицияга түшүп калат мына азыр. Ылдый түшүпчү. Какшагам, эмне деп көрүп калыпчы. Баланы жолго алып чыгып, кетип жүргем. Төрт самса берип, ач калып кетсе бирөөгө тийбе. О жакшы эмес. Баары бир кармаласың. Шарман кереги жок. Ач калып кетсе экен, тийбе бирөөнүкүнө. А мен эмес берем, берем карызга. Берем, берем деп бурушам. Көбүнүчү. Ачы мен жаман көрүшөт. Акылдуу боло бербе деп. Кечирип кой деп коем. Болду. Акыры өзү мына милицияга түшүп, төлөп чыкты. Онун кереги жок да. Жаштыгымда немени көп көрдүм. Көчөдө калып кеттим, ач калып кеттим. Кичине нанга зал болуп, немеге 10 сом жол кирабы жок эле, билесиңби? 10 сом жол кирабы жок эле. Тобо кылып, ойлоп ойлосом, Кантип жашадым деп коркуп кетесиң. Азыр Кудайга шүгүр, шүгүр, каалаганым жейм, иштейм, мына тынбайм бирок. Көрсөң, кыш дебейм, жаз дебейм. Кечээ болсо үйгө төртөө бардым, төртөө бардым. Мындай иштерман жигит катары жүрө бериңиз анан. Журтубуз тынч болсун. Эртелак Кыргызстаныбыз өнүксүн. Мен ишенем бирок, Кудай кааласа, ал Европада болуп Кыргызстан вообще өнүгөт, насип кылса. Медаль кылыпчы, мен ишенем, Кудай кааласа. Эртелак Кыргызстан өнүксүн. Журтубуз тынч болсун, аман болсун. Самса өтө берсин, главный. Калган боло берет. Салам алейкум баарыңарга. Рахмат сизге да, аман.